Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ноокаттын ушул Төөлөс айылдык аймагындагы Саливадан, мына Колдор акадан бир келишкен энчи бап тай кулундуу бээ чыгат экен, достор. Кулундуу бээнин сиздерге маалыматын жеткизгени келдим. Эгерде жакса, сөзсүз түрдө алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Анда чыгарылышты баштайбыз. Калдар ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшы, ака? Тынчсызбы? Келбедиңби? Кулун келдик, ака. Кулунду бээни сатууга чыгардыңыз. Сатка. Жоош экен, а? Ооба. Саан экен, саан экен, машалла. Минги бээ дагы. Мына кулуну эркекпи? Эркек кулун. Ушу туткурап, ака, ушуну бир ачып, канча айлык экенин көрсөк кандай болот? Негизинде 2-3 айлыктай эле көрүнүп турат. Октябрда туулган. Октябрда туулду, а? Болду, белгилүү. Бээнин ушунда канчанчы кулун болуп калат экен? Бооз келген да. Бооз келген. Экинчи баласы да мына. Колуңуздарга келип тууп берди. Ошол жерде туулган. Экинчи баласы. Экинчи кулун, а? Бээ азыр кандай эми, андан кийин токтоду? Жок, бээни коюп алдык. Кой, каалаган адам коюп алсын. Эрте кылып коебуз деп коюп алдык да. Эрте кылып коебуз. Бээнин породасы кандай болушу мүмкүн, ака? Россиядан келген. Россиядан келген, а? Россиядан келген, достор, мынакей. Бою 65тин үстү. 65 чыгып берет. Кадимкидей энет, эмет деген баласын, а? 65тин үстү чыгып берет дедиңиз, а? Боюн. Саал ары барат. А, мына кулунду багып атат экен да. Ака, мынанын айгыры кандай болгон экен, көргөнсүздөрбү? Жок, айгырын көп. Белгисиз, а? Ушундай бир кашка. А, барбы? Акамда бар экен. Сурагандарга бересиздерби? Көрсөтүп бересиздер. Жакшы. Бээ өзү канча, кулун өзү канча, ака? Баласы менен 250 нормально, ками бар да. Баласы менен 250 миң сом. 250 миң сом. Кулунун өзүн бөлүп сатам дегендерге канча дейсиз? Сүйлөшөбүз, сала берсин, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Жакшы. Анан азыр эми бээ даяр экен дагы, алган адам каалаган айгырга коюп алса болот экен, а? Бээнин бою 65тин үстү чыгат дедиңиз, а? Үстү чыгат. Бийик бээ экен, досум, өркөчтүү бийик бээ экен. Ошондо 250 миң сом эне бала. Эне бала 250 миң сом, кеми бар, а? Кеми бар. Жебичи, ден соолугу бээники баары жакшыбы? Жакшы. Сама? Сама, са. Минги бээ да жок. Минги бээ, жоош бээ. Минги бээ. Саа болот экен, достор, көрдүңүздөрбү? Жакшы. Мынау кулун жем жеп баштадыбы? Эметте кылып кел, а? Кичине жем жеп атабы? Жакшы. Алган адам что алиги өзүн алып калса, коркпой нетпей жем берсе болобу дегеним. 250 миң сом кеми бар, айтылган баасынан кеми болот. Калдар ака, соодаңызды берсин. Жакшы клиенттер келсин иншалла, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Жетелеп кой.